Ардактуу телекөрүүчүлөр, катарыбызга жаңыдан кошулгандардын баардыгын биз кутмандуу таңыңыздар менен дейбиз. Жогоруда айткандай эле таңкы мейман бөлүмүбүзгө келип жеттик. Бүгүн биздин студиябыздагы алгачкы коногубуз келген. Тааныштырып өтөйүн. Психология илимдеринин доктору, профессор Чынара Шыгаева. Чынара Шаршеева мейманда. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Чынара Асановна, бүгүн биз ушул эмоциялар жөнүндө сөз кылалы деп жатабыз. Баягы эмоцияларды сөзсүз мындай сыртка чыгарып туруу керек деген пикир бар да. Болбосо алар бир кандайдыр бир ооруну пайда кылышы мүмкүн деген пикирлер бар. Мына ушунун канчалык деңгээлде чындыгы бар, бул туурасында сиз менен сөз кылалы деп жатабыз. Деги эле ошол айтып коюшат эмеспи, баягы аябай сабырдуу адам экен депчи. Баягы өзүнүн эмоцияларын, жакшы эмоциясы болобу, мындай терс эмоциялары болобу, мындай сыртка чыгарбайт депчи. Мына бул мындай мүнөз мындай айрым учурда ден соолугуна залалын тийгизип калышы мүмкүн деген пикирлер бар. Буга сиз кандай карайсыз? Биринчиден саламатсыңарбы? Эртеңки таңыңар кут болсун. Күнүңөр жакшы башталып, ийгиликтүү уланып, жакшы маанайда кечтегиле. Бул биринчи, экинчи жигит кичине шашып кетти окшойт, Чынара Асановна Шакеева. Мен көп жылдан бери, канча убакыттан бери ушу психология менен психологияны изилдейм, психология жөнүндө бир топ маалыматтарды, билимди камтып, анан ушу кыргыз элиме бир жакшы үзүрү болуп, анан жакшы бир таасирди тийгизсе экен дегендердин бирөөмүн. Бул биринчиден. Экинчиден, анара сиз туптуура суроо коюп атасыз. Азыркы татаал заманда биз чын эле жакшы абдан өсүүнүн жолдору да бар, бирок тилекке каршы терс көрүнүштөр дагы бар. Ошолордун баарынын натыйжасында көп учурда көп адамдар ошо терс эмоционалдык ички бир жаман көрүнүштөргө дуушар болуп атат. Эми психологдордун эң эле негизгиси ошо адамды орусча айтканда психологиялык равновесие деп. Тең салмактуулукка, ички тең салмактуулукка, ички өзүнүн бир кандайдыр жакшы сезүүсүнө алып келиш керек. Эң негизги багытыбыз ушул. Анан ошон үчүн биз жаңкы эмоция деген бир эле көрүнүш. Ушу азыркы адам деген эң эле татаал нерсе. Бул биологиялык да, социалдык жактан дагы баарын камтыган. Атасы, энеси, чоң атасы, чоң энесинин гендери келип туруп, андан кийин ал төрөлүп, анан айлана чөйрөсүнө жараша калыптанат дагы. Анан ошо сиз айтып аткан эмоционалдык абалды дагы ар кандай кабыл алат дагы жана ар кандай реакция берет. Анан адамды биз ошо макул, сиз айтып атпайсызбы, орусу сабырдуу, оор басырыктуу адам болот, же болбосо өзүн өзү кармай албаган, жеңил, мындай бир ийненин эле учундагы окуялы деп коебуз го. Ошондой өзүн бир кандайдыр бир өзүн дагы тегерегин дагы жаман абалга дуушар кылып анан кыйнайт. Анан ошон үчүн бир топ эле методдор бар. Бул эмоция эмнеден келип чыгат? Бага адамдын керектүүсү канааттанбагандан. Мен бир багыт коем, мен бир максат коем, ал аткарылбай калса, мен ошо ичимен жаман абалда болуп, ошону кандайдыр бир же чыгарышым керек, же ичиме катып жүрө берем. Анан ошо психологияда бир топ өзүн өзү коргоо механизмдери бар ошо жаман абалданчы. Мисалы, бирөө мындай кылат да, мен муну ойлобой эле коеюнчу, мен муну бул жөнүндө сөз кылбай эле коелучу дейт. Мисалы, сиз пикир алышканда, ай баягы подружкаң менен эмне уруштуң, же тууганда бир тууган абаң менен бир жаман болуптур элең дегенди уктум эле десе, сиз биринчи реакцияңыз эмне? Ай ошону сүйлөбөй эле коелучу, ошол жөнүндө айтпай эле коелучу дейсиз. Көйгөйдөн качат экенбиз. Анткени аны мен айтып, аны кайра тышка чыгарып, анан жаман эмоционалдык абалда болгум келбейт. Ошон үчүн мен айтам, ошону сүйлөбөй эле коелучу, ошону айтпай эле коелучу депчи. Бирок анын бир терс жагы бар, жанкы ичке катып дейбиз.
аң сезимсиз деңгээл бар. Ошондо адам ошол терс эмоционалдык абал менен жүрө берет дагы, анан бир учурда бир болбогон жерден деле өзүн кармай албай, анан тышка чыгарып тегерегине, балдарына өзүнүн күчтүү адамдан чыгара албайт ал. Ошону таарынткан, капа кылган күчтүү адам болсо ага жете албайт да. Ошон үчүн ага эч жооп бере албайт да, анан баягы үй бүлөсүнө, аялына, балдарына чыгарат дагы. Силер бир тобу эле роликтерди көрсөтүп атасыңар го, рас жакшы тартып. Ошондой бир тегерегинде терс абал алып келет. Бирок адамдын өзүнө эми аны туура түшүнүш керек. Ал жакшы эле, анткени бүгүн чыгарып алат дейбиз да. Бүгүн чыгарып, анан адам өзүнүн баягы ички жаман энергиясын чыгарып алат. Бирок тилекке каршы тегерегине жаман болуп атпайбы. Экинчини биз айтып атабыз, жаңкы ичине катат деп. Ал дагы бир нерсеге алып келиши мүмкүн, жаңкы адам жүрөгүнө кетет, баш мээсине кетет. Дагы бир кандайдыр бир ички органдары менен байланыштуу, мен жана башында айтпадым ба, адам жөн эле мындай жөнөкөй нерсе эмес, бул биологиялык дагы, жаңкы психофизиология дейбиз. Жаман абал жүрөгүмдү оорутат, жаман абал башымды оорутат дейбиз. Анан ошентип, анан ички органдарга дагы татаал бир нерсе, бир катуу таасир этип жаман абалга алып келиши мүмкүн. Мисалы жаңкы рак дегенин жаман оору болуп атпайбы? Тармичтин оорусу да деп келебиз. А дагы ошо айтып атпайбы, бир ушул ДНКнын деңгээлинде экен. Элестетесизби? ДНК деген кандай терең жерде жатат. Бирок ошого чейин жетип, ДНКга чейин жетип, анан ошону сындырат экен. Ошону сындырып, анан жаңкы тилекке каршы жаман рак деген оору пайда болот экен да. Ошон үчүн бул эмоционалдык абал деген абдан жакшы сапаты да бар, бирок жаман сапаты күчтүүрөөк болуп атпайбы азыр. Анан ошонун баарын дагы биз изилдеп, анан айтып атабыз. Анан мен жаңкы сүрүп чыгаруу деп атам да, аны айтпай эле болчу деп. Экинчи жолу бар эмоциядан чыгуунун проекция. Проекция деп коебуз. Эми баары кыйналып атпайбы бул заманда дейбиз. Мен эле эмес. Баары эле ушундай бир оор абалда болуп атат деп, мен өзүмдүн терс жаман абалымды башкаларга көчүрөм. Мисалы студент эки алып калат, чыгат. Андан кийин анан канчалык көп студент артынан эки алып чыкса сүйүнөт. Мен жалгыз эмеспин. Ооба. Мендей абал мына булай башкаларда деле бар депчи. Анан ошон үчүн адам проекциялап өзүнүн абалын башка бирөөлөргө анан жеңилдене баштайт. Мен мисалы ошо жакшы эле экенмин. Жалгыз эле мен эмес экенмин деп. Башкалар деле ушинтип атат. Башкалар деле ушундай кыйналып атат депчи. Анан канчалык тегерегинде ошондой абал болсо, адамдар болсо, анда ал өзүн жеңил сезет да. Ошондагы бар. Анан кийин дагы замещение дейбиз. Мисалы адам ал творческий адамдар деп коебуз, кандай десем, чыгармачыл адамдар. Мисалы мен жаман абалымдамын, аны бирдеме кылып башка бир мага жакшы бир абал алып келген, жакшы бир эмоция алып келген ишке көчүрүп кетем. Мисалы мен сүрөт тарта баштайм. Же болбосо чыгармачылык нерсеге көчүп кетем, жазуучулукка бир жакшы деп, анан адам ошону өзү эми ошого көчкөнгө жакшы далат кылат да. Мисалы кыздар, балдарыбыз дагы үй жыйнаганды жаман көрөт, идиш аяк жууганды жаман көрөт. Анан бирок мама, мен эме дагы бир өзүнө жаккан бир нерсени жасап койдум, мен мисалы гүлдөрдү сугарып койдум, мен дагы бирдеме кылып койдум деп, өзүнө жаккан бир нерсе менен ошону жаап жашырып, анан эмоциясын анан көчүрөт дагы өзүн жактырган нерсеге. Анан ошентип да ошону жаман абалдан кутулушу мүмкүн да. Биз анын баарын сезбейбиз. Анан бирок адамдын
аң сезими өзү эле ошентип көчүрүп турат да жаман абалдан. Сиз жаңкы айтып аткан агрессия башкадан чыгаруу деген бул бир эле көрүнүш. Баягы өзүбүз биз билген тааныган. А бирок көрдүңөрбү ошо башка адамга көчүрүү, анан кийин дагы бир нерсе бар, отрицание дейбиз. Такыр мойнубузга албайбыз, э? Мойнубузга да албайбыз, анан жок, бул мага бир нерсеге жетпей калса, ал айтат да, эмештек эмес, бул мага анчалык эле маанилүү эмес болчу. Же болбосо жаңкы бир сүйгөн кызына жетпей калса, жаман эмоционалдык абалда болот да, туурабы? Анан ал эмне дейт? Ой, анын ата энеси жаман. Анын билими деле анча эмес, ал сулуу деле эмес, мен ага эмне анчалык кыйналам деп өзүн өзү сооротот дагы, анан жаңкы жаман эмоционалдык абалдардан чыгат. Ошонун баары механизм психологической защиты дейт да. Психологияда абдан өсүп өнүккөн. Анан ошону изилдейбиз дагы, анан мисалы адамды сүйлөттүрөт, кандай кылат деп. Анан сыдырылып түшүнөбүз, бул эмне үчүн ата энеси келет? Мына биз такыр сүйлөбөйт, такыр эчтеке кылбайт, муну кандай кылабыз дейт. Анан биз анан бул деле мисалы ата энеси урушса, жаңкы өзүн өзү өлүмгө алып барып аткан подросток, школьник балдар болуп атпайбы, э? Алар ошо жаңкы жаман абалды ата энесинен чыгара албай, анан наркотикке кирип кетиши мүмкүн, алкоголизмге кирип кетиши мүмкүн, анан ошо анын баары жаңкы терс эмоционалдык абалдан качуу. Ошо азыркы мен айтып аткан акыркы эмеси жолу эң начар жол, эң кереги жок жол, анан биз ошондон сактап калууга далалат кылабыз дагы, ошого иштейбиз. Анан ушунча көп жолдор бар эмоциянын чыгуу. Турмуштун баягы өйдө төмөнүнө кабылып, адам ичине батпай, ар кандай учурларга кептелип калган учурда психологдорго кайрылууга туура келет эмеспи? Анан ошол учурда психологдор даярдыктар кандай болот деги эле, кандай кеңештерди айтат? Анын үстүнө бүгүнкү күндө психологдордун дагы баягы саны көбөйүп кетпедиби? Сиз туптуура суроо коюп атасыз. Азыр эми чет өлкөлөрдө айтпай эле коеюн, аякта эч жагы эле өнүккөн жана психологияга абдан чоң көңүл буруп, психология психологдорго жакшы кайрылат. Анан эми биз айтып эле коебуз, бирок тирекке каршы биз аны ишке жакшы психологдордун акча аз болуп ишке ашыра албай атабыз. Бирок сиз айткандай, азыр психологдор да көбөйүп, мен психологмун деп. Бирок тилекке каршы бизге алар терс баа алып келип атышат да эл арасында. Анткени алар каалаган адам керектүү нерсени бере албай атат да. Бирок бир нерсени түшүнүш керек. Психологиялык жардам деген анальгин таблеткасы эмес. Ичип алып эле башымды жазып алган. Ал акырындык акырындык менен ошо жаңкы терс абалды жоюп, жаңкы тренингдерди өтүп, ошолордун баарынан өткөндөн кийин анан акырындыктар менен болот. Бирок дагы бир нерсени айтып атасыз, ошону жакшы жолго түшүрүш үчүн квалификациялуу жакшы специалисттер керек да. Анан мен ошону баса белгилеп кетейин, бизде эң эле көп психологдорду чыгарчу вуздар көбөйдү. Анан мен бир мисал айтайынчы, ошо азыр учун байлап кетем. Көлдө жүрөм, анан бир сөзмөр, бир адамга асылган, бир албуттанган эле келин эле тегеректеп жүрөт да. Анан сиз кимсиз десем, мен психологмун дейт. Кандайча психологсуз? Мен ошо психологиянын диплому бар, мен бүткөмүн дейт. Анан мен сурайм ар жак бери жагын, карасам эле терең билими жок, байыл үстүртөн эле тигил айтты, бул айтты, анан мен мындай дейм деген эле сөздөрдү айтып атат. Сиздин анчалык деле билимиңиз жокко десем, ой, кечирип коюңуз, чын эле ошондой. Бирок мен дейт экстрасенсмин, мен бир магия менен алектенем. Анан мен ошентип адамдарга жардам бергим келет. Бирок мага тийишет дейт эме жаңкы милиция, дагы бирөөлөр. Сен эмне мындай болбойт, сен ишиң законун ченемдүү эмес деп.
Анан мен ошондон качыш үчүн эле психология факультетине барып, окуп, диплом алып, анан кийин анан өзүмдүн ишимди аткарып атам дейт. Көрдүңөрбү? Демек туп-туура айтып атасыз, психологтор деп ошо дипломду алып алып тилекке каршы, андан кийин өз ишин жасагандар да болуп атат. Ошолордун биздин эл качыш керек, түшүнүш керек. Анан ошондо болбош үчүн биз жаңкы психология илимдеринин коомун түзгөнбүз. Ошондо бир терс жаман, туура эмес таасир эткен адамдардан калкалап элибизди. Биринчиден, экинчиден психология деген бул сөз менен эле эмес, тест менен эле эмес. Бир жакшы аппаратуралар бар, ошолордун баарын топтоп, андан кийин бир жакшы лабораторияларды түзүп, анан бир элге кыйналып аткан жери элге, же болбосо мына психология управления деген бар, ошолорго ким жетекчи боло алат? Лидердин баары эле жетекчи боло алабы? Же болбосо кайсы кишилерди биз тандап, анан элдин башына койсок болот деген нерселердин баары ошо психология камтылат да. Анан ошонун негизинде биз иштеп атабыз. Мына мисалы карагылайчы, Россияда лидерлердин школдорун даярдап атат. Анан ошон үчүн аларды жөн эле баягы билими эмес, алардын психикалык сапаттарын да карап атат. Ошо конфликттерден чыга алабы? Ошо терс эмоциядан туура чыга алабы деп ошонун баарын түшүнүп билип, кайсы абалда кандай чыгарарын окутушат да. Анан биз сүйлөшүп атканда, анары сиз айтпадыңызбы, бир менин коллегам менен бир тренинг жүргүзүп, анан кийин анан конкреттүү мисал менен бир ошо терс абалда чыгарып бере аласызбы деп. Бул 15 мүнөттүк иш эмес. Узак убакыт, биринчиден. Экинчиден, мындай да биздин илимде иштеп аткан адамдар элдин аң сезимин ойготуп туура түшүндүрүш керек болуп атат ушу психологияны. Мына чын эле сиз мына баштаганда эле эмоциянын агрессиясын айтпадыңызбы? А мен дагы канча жолун кошуп кетип атамын. Ошолордун баарын түшүнүп, камтып, анан иштеттириш керек да. Анан жаңкы тренингтерди силер туура эле айтып атасыңар, тренингтерди жүргүзүш керек. Адамдын аң сезимин туура түшүндүрүш керек. Жана мен аялдын жаман бир иш аткарып аткан аялдын мисалында келтирип атпаймынбы? Мен деле психологмун деп элди алдап, андан кийин биздин баабызды түшүрүп атат деп. Ошондон качыш керек дагы. Андан кийин анан бир жакшы өзүн өзүн түшүнүш керек, билиш керек, аң сезими өсүш керек. Психология деген абдан татаал илим. Бирок ошондой болсо дагы биздин максатыбыз психологдордун ошо терс жаман абалдан чыгаруу, ар кандай жолдору менен конфликттен чыгуу. Конфликттен чыгуунун ар кандай жолу бар, анын түрлөрү бар. Мисалы конфликт, ички конфликт болот. Мына эки жакшы көргөн адамыңыз бири бири менен урушуп атат. Анан кимге болушсам билбейм, тиге экөө тең жакшы көрөм, экөө тең жакшы же экөө тең керектүү адам деп коелу. Андан кийин анан силер ошо кыйналып атасыңар, ошону ички конфликт деп коет да. Анан эми ошону чыгуу жолдору болот. Кыскача айтып кетсеңиз, биздин убактыбыз аз. Ички конфликттен чыгып кетүү жаңкы эле ошо бирөөнүн баасын төмөндөтөт. Ой, эми мен сабыр деле кармайын, тиги тилек таарынбайт го депчи. Анткени тилек анчалык деле эмес, тилек карып да баратат, тилек байке карып да баратат, тиги кичине жашыраак, тигинден үмүтүм көбүрөөк депчи. Анан тигинин баасын төмөндөтөт да. Көрдүңөрбү? Отрицание бирөөндөн. Же болбосо эчтеке эмес, замещение дейбиз. Эчтеке эмес эми тилек байкеге сөзүмдү айтып, кийин түшүндүрүп коем депчи. Же болбосо кой эми өзүлөрү бүтүп алсынчы деп анан такыр вытеснение деп аң сезимден чыгарып салып, алар жөнүндө ойлоп ойлогончу өзүлөрү бирдеме кылып бүтүшүп алат дейт да. Ошондой жолдор бар. Анан эми конечно жаңкы компромисс дегендерибиз бар. Же болбосо жаңкы мен мисал келтирбедимби, бирөөнү жактап экинчисин басып чыгарып салат да. Анан бирок бул
туура жол эмес. Мына группалар ортосунда да болот ошондой. Бир группа экинчи группаны жеңип басып салышы мүмкүн да. Бирок мен азаматтык кылдым, башка группаны, башка адамды такыр жок кылдым деп кубанат да. Бирок ал баягы өчүп, түтүнү бар, көмүргө окшош болот. Анткени адамда баары бир эле тиги жеңилген адамда кеге калат. Кеге калат дагы ал ошол терс абалды сактайт дагы, анан бир учур келсе баары бир чыгарат. Ошон үчүн жанкы бир адам же экинчи группа башканы жеңип алган убактылуу туура эле жакшы, аны да колдонсо болот адам. Эгер өтөлү силер кое тургула, силер эмне чыгып атасыңар азыр депчи. Мисалы жанкы психология проблем деп атабыз да, лидер, руководитель деп атабыз да, а дагы убактысына жараша экинчи баягы конфликт деген группаны басып салууга деле укугу бар жана керек. Анткени азыр силер чырлашканга убактыбыз жок. Силер кое тургула, анан билишип алабыз, түшүнүшүп алабыз дейт да, анан оор кырдаалдан чыгып кетиши мүмкүн. Компромисс деген бар, анан эми эң эле негизги баягы сүйлөшүү бири бири менен, бири бири менен жаңкы бир баарлашып, бир эмеге жолго түшүү дейт да, анын да жолдору, бирок ага жетиш өтө эле оор. Аны мындай да беш тыйын, беш сомду экинчи сомго сала албайсың, окшош адамды таба албайсың да. Баары бир эле ана аранын бир сени коетур дегени калат да, же болбосо жаман абалда болушу мүмкүн. Анан бирок ошондой болсо дагы баягы гармония түзүп чыгам деген үй-бүлөлүктөрдө деле, үй-бүлөлүк мамиледе деле ошондой болушу мүмкүн. Анан ошондой көп жолдору бар. Рахмат Чынар Асановна. Конфликттер биздин жашоодо аз болсун, анан дагы ошо сиз жогоруда айткандай. Конфликттер аз болсун туура, бирок конфликттен коркпош керек. Конфликт дайыма болот. Конфликт мына бир такыр эле конфликти жок үй-бүлө болушу мүмкүн, түзөм же болбосо конфликти жок группа иштеш керек деген такыр туура эмес. Анткени конфликт баары бир болот, аны өзүн иштеттирип алыш керек адам, анан туура чыгып кетиш керек, туура чыгып кетиш керек да. Ошондой учурлардан чыкканга туура аракеттенелик дагы, анан дагы ошол жана жогоруда биз айткандай эмоцияларыбызды жана Чынар Асановна белгилегендей спорттун, чыгармачылыктын жардамы менен, оюндардын, бийлердин жардамы менен чыгарып алып, башка ишке өзүнүн терс эмоциясын көчүрүп ошондон чыгарса жакшы болот элет. Мына спортту атпайбызбы, футболисттерибиз кандай кубандырып атат, ошонун баары жакшы нерсе. Рахмат сизге, керектүү кептер менен маанилүү маек куруп бергендигиңиз үчүн рахмат айтабыз. Биздин телекөрүүчүлөрүбүзгө дагы бир жакшы маалыматтар айтылды деген ишенчтебиз.